Бул запрограммирован 3 703 000ге. Себеби дегенде, ошончо бюллетенди кабыл алат максимум, андан ашык албайт. Вот ошондо өзүңүз ойлосоңуз, кантип бул жерге, если буга сырттан уже шайлоо күн болуп атса, система эч сырттан мүмкүнчүлүк бербейт. Даже мен кире албайм бул системага, программист да кире албайт. Себеби буну программист, реально вот исходный код менен иштеген адам болсо, келет да, көрүп айтат: «Ооба, ушундай норма бар экен, буга сырттан башка маалымат киргизе албайт», — дейт. Бул АСУну гана кабыл алат. Даже бул президент келип туруп кошом десе дагы кошпойт. Вот башка госоргандардан коопсуздукту, кибер коопсуздук боюнча кызматкерлер келсе да, кире албайт. Себеби дегенде, бул система уже түзүлүп калган да. Ал сенин формулаң бир компьютерде болуш керек да, бир мозгиси бар жерде туруш керек да, туурабы? Бир мозг должен. Я вам скажу, бул жерге маалымат келет. Могул үч добуш келди да, могу үч, эки, бир келди, туурабы? Туура. Могул үч бул жерге чыкты. Сервер бул жөн эле сөз да, мындай айтканда. Сервер деген комнатада. Комната. Комнатада. Ящик. Бир аз ошондон бир аз түшүнүк, ар кандай түшүнүп атабыз да. Сервер деген бул мындай айтканда комната. Жана сиз сайтта айтып атпайсызбы? Сайт буяка тиешеси жок. Бул биякта турат. Сайт, сайттагы система. Сайттагы система. Сосын аякта да кичинекей өзүнүн деген мындай сервери бар. И компьютери бар бул. Компьютери. Анан өзүнүн базасы бар, анан биякта деген мээси бар, анан баягы сайт. Буякта жана графикаларды көрүп атпайсызбы? Ошол. Мына мондай болот да. Могул туура турат. Сиздики менен айырма барбы? Биз могул жерде эч жерде компьютер кошпойбуз буга. Мен сизге жана башында айтып кеттим, могул 10 күн калгандан кийин буга эч кандай өзгөрбөйт. 10 күндүн алдында биз жана статистика шайлоочулардыкы менен киргиздик. Мен ошону эле айтып берейинчи, мына формуланы мен түшүндүм. Мен мындай көп нерсени түшүндүм. Но биз азыр биринчи партияныкында мисал көрдүк, пайыздар өзгөрдү. Эми карап туруң, ошондой эле, допустим, өзгөрүү. Могул жерде АСУдан келди 70 добуш могул талапкергечи, көрдүңүзбү? А допустим, дагы бир беш шайлоочу талапкерге койбой, мына экинчи партияга добуш берди. Мына жериңиз 37 болот, туурабы? АСУдан 37 добуш керек да буга, партиянын өзүнө гана. Бүгүн мен ГКНБга допроско кирип чыктым. Бул жерге маалымат министри, технология маалымат министри Догаев ТАССтан келди. Борбордук шайлоо комиссиясынын начальник управлениясы Акимбаев деген жигит келди. Биз аябай көп спор этишип, 2 сааттан ашык ушунун баарын талкууладык. Ошол формуланын, булардын буга чейин берген формуласы, Борбордук шайлоо комиссиясынын берген формуласы, ал А7, А8 деген, мисалы, эч кимге түшүнүктүү эмес да. Ошон үчүн ар бир партия, ар бир специалист өзүнүн предположениясын айтып атат. Биз дагы ошол сыяктуу эле өзүбүздүн предположенияны айттык. Бирок ошол формуланы ачык раскрывать эткенден кийин, Excel программасында кайсы жерден кайсы голос кайсы жака кетерин, анан процентный отношенияда ошол, мисалы, кээ биркилери партияга берип, кандидатка бербеген учурлар бар. Ушул учурларды эске алганда, ошол жерде проценттин кандай болуп өзгөргөнү, эмне себептен формуланы түзүп атканда кээ бир добуштар экиден саналып кеткенин, баарын раскрывать эттик да. 2 сааттан ашык аябай талкууладык, спор этиштик. Ал жерде чындыгында ушул бүгүнкү күндө Борбордук шайлоо комиссиясындагы специалисттердин кетирген элементарный ошол суммировать эткенде кетирген ошибкасы болуп далилденди да. Бирок ушунун баардыгы элдин арасында сомнение калбаш үчүн биз ушундай үчөөбүз обсуждать этип атып, айти специалисттер менен чогуу, министр менен чогуу обсуждать этип атканда, сөзсүз түрдө жаңкы искажение болгон шайлоо участкаларында бюллетенди кол менен санап чыгыш керек, зарыл экенине баардыгыбыз макул болдук. Ошондо гана жаңкы чыккан чек менен келген шайлоочулардын саны менен экөөнүн ортосундагы келиспештикти түздөсө боло турганына баардыгыбыз ушуга макулдаштык. Бүгүнкү күндө мен буга чейин эле айтканмын, мисалы, ошол. Серверге, чындыгында серверге ал доступ кылыш, ал сөзсүз түрдө регистрация болот, ким качан кирди, ким качан чыкты. Ал эми ошол жерде компьютерге буга чейин биз IT технологдор менен ар кандай предположенияларды, өзүбүздүн варианттарды, өзүбүздүн знаниябызга жараша ой пикирлерди айтканбыз да. Ошол ой пикирлердин негизинде баягы компьютерди коюп, ага базаны меньше заложить эткен. Ал базаны өзгөрткөнгө фактически Борбордук шайлоо комиссиясынын же башкалардын мындай мүмкүнчүлүгү жок экенин в очи, көзүм менен көрүп, убедиться эттим да. Ошон үчүн мен ойлойм, азыр ар бир участоктарда, кайсы жерде сомнение болгон жерде, шайлоого катышкан партиялардын өкүлдөрү менен чогуу барып бюллетенди эсептегенде, ушул сомнениянын баардыгы жокко чыгат.